Омар айткан экен, мен бул жерде босмун. Анан биздин кыргыз жарандарын кызыкчылыгын ким коргойт да? Бул жерде кулчулукка кармаганга эме жок. Пакистандын граждандарына сабаган эч кандай чара көрүлгөн жок. Менин атым Гониев Элиф Султановна. Мен былтыр январдан баштап цех иштетем ушул жакта. Башында заказчиктер менен иштечүмүн. Анан өзүм дордойго чыктым. Дордойго чыгып өзүмө тигип баштадым. Анан мен жолдошумдун достору агент болуп иштейт. Пакистандан бул жака рабочийлерди алып келишип, цехтерге эметет, предлагат этет. Анан өздөрү башында ошол балдар менен мен менен иштегендин эң башкы жанагы Жабар, Фасал дегендер менен биринчи алар өздөрү цех ачып иштеген. Анан алар заказчиктер менен тил табышпастык болуп, анан менин жолдошума предлагат этишип, анан ошентип биздин цехке келип иштеп калышкан. Анан ошол момент уже визалары просрочка болуп баштаганда биз айтканбыз, виза жасайсыңарбы дегенде жок деп, анан алар жумуштан кетишкен. Анан андан кийин күйөөм тоже по знакомым приглашения менен Алтаф, Мустафа, Усман, Васим деген балдарды чакырганбыз жумушка. Анан алар дагы бир эки жумага жетип жетпес, Васим менен Алтаф эки жумага жетип жетпес иштеди, а Усман менен тиги Мустафа үч жумага жетип жетпей иштешти. Алар дагы жумуштан кетип калышты из-за того, что они не хотели продлевать визу. Анан бизде ошо Фасал менен эле Умар калган үтүкчү болуп, анан алар биз визабызды жасайбыз, мы будем деп ошол момент квоталар да жабылып калган. Анан квота ачылганда биз виза жасайбыз деп алар бизде иштеп калган. Мен майдын башында Дордойдон кышкы товарларымды бул жака алып келген болчумун. Бул закройныйдын астына бүт тизгенбиз мешокторго. Анан ошол 16-июлда, 16-18-июлдун ичинде мен уже тиги жайкы товарларымды бияка алып келип, кышкыларымды тияка алып барып алмаштырайын десем эле уже я обнаружила недостачу товара. 20-августта 2024-жылдын 20-августунда тергөөчү бияка келип кароо жүргүзгөндө ошолки жанакы Пакистан граждандарынын ошолки сумкасынан уурдалган товардын бир бөлүгү табылды да. Бир бөлүгү табылып, анан ошолки Свердлов рейбине өткөрүлүп берилди. Бирок ошол момент ошол фасалга чара көрүлгөн жок. Эми азыр эмеден деле магазинден чупа-чуп сурдасаң деле сага чара көрүлөт го, бирок ошол күнү ал балага чара көрүлгөн жок. Ал спокойно эмесин чемоданын алды дагы кетип калды. Менин ичим күйгөнүм, мен Кыргызстандын жаранымын да. Мен неге менин Кыргызстанда укугум корголбойт? Мени башка өлкө коргоп бербейт да, менин укугумду только Кыргызстан коргоп берет. Мен Кыргызстандын жаранымын. Алар Пакистандын жараны. Бирок бул жерде ошо пакистанистердин укугу корголуп атат, а менин укугум корголбой атат да. Менин товарым уурдалып атат, ага да чара көрүлбөй атат. Башында Умар 250 000 сом алдым деп признавать эткен. Расписка жазып берген 250 000 товарын алгам деп. Калгандарын тиги балдар алды деди. Бирок когда Алтаф келгенден кийин ал башка цехте иштеп аткан болчу да. Ал мен аны группага салып, кимдин цехинде иштеп аткан болсо айтып коюңуздарчы деп, анан бир эженин цехинде иштеп атыптыр. Барып алып келип, ал менен сүйлөшүп эметкенден кийин он все рассказал. Упаковщик бала менен ошо Алтаф экөө все признали. Умар айткан экен, мен бул жерде босмун, мен бүт товардын эмелерин билем, количестволорун билем деп ал ошентип бүт товарларды чыгарып берген экен да. Булар деген бул товардын баарын бир күндө же эки күндө уурдаган эмес. Бул майда келген да товарларчы. Булар ошо майдан баштап, майдын башынан баштап получается. Июлдун почти аягына чейин болуп атат да бул окуя. Расписка жазып, признавать этип биз төлөп беребиз деди. Анан опять күн өткөндөн кийин Свердловский районго, что биз аларды кулчулукта кармап деп ушинтип. Алар бизге заявление жазып, бирок өзүңүздөр көргөндөй эле жанымда 9 цех турат. Бул жерде кулчулукка кармаганга эме жок. Өзүңөр ойлобойсуңар, ошо 2 аял, мисалы 4 эркекке алы жетеби депчи. Эки аял, төрт эркекке алы жетеби, анан булар Кыргызстандын граждандары болуп атат да, атуулдары болуп. Анан биздин кыргыз жарандарын кызыкчылыгын ким коргойт да? Азыркы учурда биздин кардар
Ганияв Рыскан, Ганияв Элиф, жана Хан Мухаммад Урайымга карата Кыргыз Республикасынын кылмыш жада кодексинин 138 статья боюнча кылмыш иши козголгонда бул кыйноо депчи. Анан бул иш боюнча жабырлануучу болуп 4 Пакистандын граждандары кетип атат, атуулдары. Бирок бул кылмыш ишинин келип чыгышынын себеби болуп бул граждандар төртөө Умар, Аптаф, Мустафа жана ошондой эле Файсал деген аттуу Пакистандын граждандары тигүү цехинде иштеген да Ганияв Рыскандын. Анан иштеп жүргөндө ошо майдан баштап июлдун аягына чейин ушу тигүү цехинде складда жаткан 35 миң доллардык товарларды уурдап кетишкен да. Анан бул товарларды уурдап кеткенден кийин ээлери билип калып, анан алар менен сүйлөшүп, алар ушул эки Пакистандын граждандары үйлөрүнө чалып, ушу төлөп бермей болушат да. Анан ушу төлөп берген атканда анча мынча ызы чуу болуп, кичине чатакта болуп кетет да, бири бирин сабашкан. Анан деген бул мушташка биздин кардарлар да катышкан. Бирок ошол эки эң негизги сабаган Пакистандын атуулдары дагы бар да. Алардын аттары Валид жана Эрас деген. Бул тергөө органдарына билинсе деле азыркы учурга чейин эч кандай кармалбай, азыркы учурда ошо камакта бир гана кардар биздин Хан Умайыр жатат да. Ал эми калган Пакистандын граждандарына сабаган эч кандай чара көрүлгөн жок. Анан азыркы учурда жанакы уурдоо фактысы боюнча арыз жазылды Свердлов РИИБине. Азыркы учурда тергөө жүрүп жатат.